Президентибиздин указы чыкпадыбы, той аштарда мал союуга тыюу салынуу деген боюнчачы, ошол боюнча кандай көз караштасыз? Эми карапайым элдер негизи эле кыйналып атат да, ошонун айынан да, ошондон эле карызга кирип кетип атпайбы. А мен деле туура деп ойлойм. Жактан куда сөөктөр келет, аларды узатыш керек болуп, бир эки кой союп койсо болобу деп ошентип атышат да. Эми мыйзам чегинде бул деле туура, Жапаровдуку. Тагыраак айтып Эл бересизби? Көнүп калган эл таарынганы таарынат да, бирок эл таарынат экен деп эле сое бериштин деле кереги жок да, туурабы? А таарынган эл таарынат, таарынса таарына берсин, колунда барларга таарынсын, колунда жокторго зачем таарынат? Жок, туура эле болду негизи. Эми ысырапчылык кылган эме болуп атпайбы. Колунда бар кишилер бар, колунда жок кишилер бар, кыйналган адамдар көп азыр. Негизи туура эле деп ойлойм. Туп-туура көз карашта, туп-туура. Анан тиякта чырылдап ыйлап атса, тиякта малын издеп элдер барып алып, анан пакет пакетке алып, тойго барган көтөртүп, ошонун баарын жоюп койсо эң жакшы, үй ээсине да жакшы, элге да жакшы. Мал сойбогула деп атабыз. Союш бул туура эмес. Анысы эле жаңы кейип кыйналып турганда мал союп, кээ бир жерлерде ошо өлүктү карабай, эл эмне дейт деп мал издеп, таман таман чыккан жылкыны соет, уйду соет, бодону. А бирок элдер баары ичип жегенден кийин айтып атпайбы, семиз болбой арык болуп калыптыр, анан ушуну эле союп койду депчи. Адам негизи шарият мусулманчылыкта өлгөн жерге жаназасын окуп, топурагын салып көмүшкө келиш керек да, ниетти Алла ыраазы үчүн кылыпчы. Баягы тааныш үчүн эмес, эл эмне үчүн эме, эл эмне дейт деп келбеш керек.